Эл душманы бар. Катар тигилген боз үйлөр, спорт аятына толгон эл. Бул Кыргызстандын туңгуч президенти Абдыкадыр Орозбековдун кичимекени күлдү айылы. Бүгүн бул айылда коомдук ишмердин 130 жылдыгы белгиленүүдө. Гражданин Орозбеков, сиздин кежирлигиңизден сурактын мөөнөтү чак өттү. Эми кол койгонго мажбурсуз. Кол койбосоңуз, кол койгонго сизди мажбур кылабыз. Абдыкадыр Орозбековту көп билгендигимдин себеби аялы Адалат апа менин энемдин сиңдиси болот эле. Мен алар менен бирге жашадым. Абдыкадыр Орозбеков жалаң эле Кыргызстанды мамлекеттикке айландырышта эмес, анын ол тууса революционер адам эле. Абдыкадыр Орозбеков коңшу республикалар менен достукта болууга өзгөчө маани берген. Улуттар ынтымагын чындаган. Ал кыргыздар, тажиктер жана өзбектер байыртадан эле чогуу жашап, ынтымакта бир арыктан суу ичип, эгин эгип, базары да, мазары да бир болгонун көп айтчу экен дейт Өзбекстандын Фергана облусунан келген өкүлдөр. Я считаю, что именно присутствие нашей делегации на таком празднике именно показывает нашу сплочённость, нашу культуру, что у нас одна история, одна культура на двух народа. Поэтому мы считаем, что мы именно узбекский народ также с вами един в вашем празднике. Мы очень рады, что участвуем на таком грандиозном событии. Совет Кыргыз Республикасынын жылдашта мында кызадыны башка жөнөлүштөрдө катта иштер кылган, Өзбекстан менен достук алакаларын орноткан карындашчылык, башка мунасабаттардын жылдашта жүрө катта ахамияттуу ролу болгон. Майрамдык иш-чаранын эң маанилүү коноктору Абдыкадыр Орозбековдун неберелери жана туугандары. Аларда чоң атасы менен сыймыктанып, эскерип жаткан элге, белгилеп жаткан бийликке терең ыраазычылыктарын билдирди. Абдыкадыр Орозбеков 3 балалуу болгон. Биринчиси Эркингүл, экинчиси Өзгөрүш, үчүнчүсү Кемел. Өзгөрүштүн кызы мен Жылдызкан Өзгөрүшовна. Бүгүн аябай жакшы улук майрам болуп атат. Улук инсанды майрамы болуп атат. 130 жылдыгы бул болсо чоң жеңишке окшош майрам. Адалеттик жеңип биз болсо бардыгыбыз сүйүнүп атабыз, кубанычтабыз. Чоң миң мата разыбыз. Мамлекеттик деңгээлде өткөрүлгөн иш-чарага президент Сооронбай Жээнбеков катышып, Абдыкадыр Орозбековдун кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөөдө эч ким тана алгыс тарыхый орду бар деп белгиледи. Абдыкадыр Орозбековдун кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөөдө эч ким тана алгыс тарыхый орду бар. Анын элесине таазим этип, ысымын урпактарга улуу сөз катары жеткирүү ар бирибиздин парызыбыз. Ал элди, жерди сүйүүнүн, мекенге таза кызмат кылуунун бийик үлгүсүн калтырып кетти. Кыргыз элинин улуу инсанын өмүр жолу бизге жана биздин келечек урпактарыбызга өрнөк болушу абзел. Кыргыз элине ынтымактуулук дөөт катары айтып келген улуу аталарыбыздын келечегин ар бирибиз аткарууга милдеттүүбүз. Абдыкадыр Орозбеков 1937 жылы жалган жалаа менен камакка алынган. 8 ай кыйноодон кийин эл душманы деп аталып, ошол эле жылы атылып кеткен. 1956 жылы Абдыкадыр Орозбеков толук акталган. Бүгүнкү күндө коомдук ишмер Абдыкадыр Орозбеков Кыргызстандын туңгуч президенти деп аталып жүрөт.